Жаркыраган балаты, аянтка толгон эл, мунун баары бүгүн Бишкек шаарындагы эң чоң балатынын күйгөнүн гана күтүп олтурган кез. Бирок көп күттүрбөй, мынтип балатыбыз дагы жанды. Кыргызстанда ар дайым тынчтык, ынтымак, биримдик болсун! Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Келди бизге жаңы жыл шашып, күйгө толуп, ырга толуп, жаңы маанай, бакыт колуп, жаңы жылды алалы тосуп, жаңы жыл. Калаа башчы Азиз Суракматов жана Бишкек шаардык кеңешинин төрагасы Жаныбек Абиров куттуктоо айтып, андан соң жалпы элдин назарында балаты жанды. Жаңы жылдын символу болгон балатынын бийиктиги 27, диаметри 12 метрге жетет. Атайын темирге 2400 бутактары жармаштырылып, 940 даана оюнчук менен кооздолду. Андан сырткары диоролайттан жасалган 4900 метр жаңы жылдык жарыктар жана 440 метр гирлянддар менен шөкөттөлдү. Ал эми даярдыктары тууралуу айтып өтпөйсүзбү? Канча күн даярдандыңыздар? Кандай болду? Негизи эле ойдогудай болдубу? Даярдык, аткаруучу бийлик даярдаган. 2017де биз 18 миллион бергенбиз ошо даярдыкка. Бишкек шаардык кеңеш быйыл, алар 6,5, аткаруучу бийлик айтып атат, быйыл 6,5 миллионго эле бүт даярдыктарды кылдык, балатыны, анан шаарды кооздогонго. Кудай буюрса, жакшы эле даярдандык деп ойлоп атам. Элимде шаңга батсын биздин сүйүүлөр. Келгин, достор, бийлейли, капалыкты билбейли, шаңдуу чыксын биздин. Ал эми ушул балатыны курган, баардык нерсесин өз колу менен аткарган менин жанымда агаларым турат. Негизи эле канча күн убактыңыздар ушул жака кетти? 2 жума болуп калды. Ушу 2 жумадан бери ушул жердебиз ошо. Ал эми айлык маянаңыздар кандай болду? Жакшы эле. Эми ачык Болду. айтпайсызбы? Болду, жакшы эле, баары жакшы. Борбордук аянттык кыргыз эстрада ырчыларынын салтанаттуу концерти жана театрлаштырылган оюну менен коштолду. Жылдагыдай, жылдагыдан да өзгөчө кооз, жаркыраган балаты, жаңы жылдын маанисин чыгарган ушундай символу ошо сонун. Орун алсын тилектер таза, үйлөнүшүп кыз жигиттер, тойдой кылып ак тилектер, от чачышсын назик элеттер, от чачышсын назик. Балаты өтө деле жаккан жок, честно говоря, чынын айтканда. Себеп дегенде, мындай мурдагылардан өтө деле айырмалагандай сезилдиби же мурдагыларын эстей албай атамбы, эсимде жок. Быйылкысын бир аз башкачараак кылышса болмок желательно. Жакшы көз караш. Жакты. Балаты эми өзгөчөлүгү былтыркыдан өзгөчө болуптур, элдин баары шаңды жүрөт. Достор, биз азыр дал ушул Аяз ата, Аяз кыздын жанында турабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Жаңы жылыңыздар менен! Рахмат, бирге болсун баарыбыз. Жаңы жыл кандай башталды? Кыйналбай эле келип алдыңыздарбы Кыргызстанга? Кыйналган да жокпуз. Буюрса, жакшы эле башталышы, элдин маанайы жакшы. Аяз ата, бизге эмне белек ала келдиңиз? Белектерге камын албай келдим бүгүн, өзүм эле келдим. Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жылыңыздар.